Бул суу өмүр, бул суу чексиздик, бул суу тазалык, суу бул тунуктук да. Баардык аруулук ушул суунун ичинде болот. Анан темаңар ошондой болгондой, мен суудан алыс кетпейин. Жеңүүжак атабыз деги эле илгерки улуу муундардын баардыгы сууга көңүл буруп, ар бир улуу инсандын, акындын суу жөнүндө өзүнүн термелери бар да. Мен ошонун ичинен Жеңүүжак атабыздын аккан суусуна токтолоюн. Эми баягы убакыттын тардыгына байланыштуу кыскартып ырдап берейин. Ал киши 7 күн 7 түн айтчу экен. Мен ошол кишинин улуу саптарынан бир аз айтып берейин. Баракелде дейли. Жер титиреп бүткөндө, көктөн ыйманды түшкөндө, ай асмандан букканда, күн кызарып чыкканда, жылдыз көккө толгондо, дүнүйө бина болгондо, адам атаң менен оозунан чыккан лапеси кудайга дайым болгондо, суу атасы Сулайман жардам сурап кудайдан, суу бергин деп муңайган, кудурети кудайдын кубат берип түбөлүк, ан ошолорун бердиң бул жайдан. Жан болуп жаңы жаралып, жер жүзүнө таралып, ырыскы тилеп турганда, 18 000 ааламдан оргуп чыккан аккан суу жер бетине чайпалып, толкуп чыккан аккан суу, жети кабат жер астын жарып чыккан аккан суу, жер ааламдын баарысына багып чыккан аккан суу, кара тоонун боорунан жарып чыккан аккан суу, күмүш канат, жез куйрук, ичинен балык чыккандай аккан суу. Чөлдө жашап көрөй, өтөр суунундай азабы. Эң айта берсе түгөнбөй таң аккан суунун казалы, көк жалгая асканы тешип чыккан аккан суу, көктөр пулу көк жардын эшип чыккан аккан суу, нечен жердин аралап кесип чыккан аккан суу, керектигин адамга, жандуу менен жансызга сезип чыккан аккан суу, зоодон сынбай бир жери кулап түшкөн аккан суу, аяк башын үзүлтпөй даң улап түшкөн аккан суу, өзүн өзү көбөйтүп капырай курап түшкөндөй аккан суу. Жаныбар аккан суу жок дегенде бир күнгө келбей койсоң, таарынып кесирленип жүргөндөр чуркайт элеңей ак уруп. Барктабастан жүргөндөр, айчылык жолдо болсоң да, жетет эле жабылып бир уртап сенин алганга, колунда болгон дүйнөсүн берет эле жалынып. Бирок сен андай эмессиң, чалкып жаткан кененсиң, керек деген жандуунун ар дайым кызматынан уй беленсиң. Баракелде дейли. Касиеттүү аккан суу, сенсиз бизге күн кайда, жайнап өскөн гүл кайда, ушул турган сулуулук жоголмого баардыгы бепайдуй. Жаныбар аккан суу, күнү түнүң аксаң да, кызмат этип жатсаң да, кадырыңды билбейбиз, көңүлүңдү кир кылып кайра өзүңдү тилдейбиз. Адамзат пендесиң, аккан сууну булгабаң, акыл менен ойлоп ал, мен сага айткан жокмун дейт. Эй, баракелде. Кырдыш байлап бетинен анан жүн чыкпаган эй аккан суу. Айванаттын адамбы, башын салса тур кет деп унчукпаган аккан суу, жаралганда тегинен тунук болгон аккан суу, тазалыгы жагынан улук болгон аккан суу, кемеринин ичинен алтын гана жез куйруга балык толгон аккан суу, керектигиң ааламгаң анык болгон аккан суу, жер бетинде мен милдеп дарыя болгон аккан суу, жеңи жок төккөн ыр менен калкыма жарыя болгондей аккан суу. Суу сыйлаган зор болор, анан суу кордогон эй кор болор. Ай, баракелде, баракелде, бар болуңуз.